Жумуш керек дегендерге же жумушка адам керек дегендерге, туугандар, 2-2 график менен 80 000 рубль, 5-2 график менен 121 000 рубль, 6-1 график менен 143 000 рубльдан жумушка адам керек деп могул жерде объявление турат. Туугандар, эгерде силер жумуш издеп жүрсөңөр же силер жумушка адам издеп жүрсөңөр, аял кишилерге, эркек кишилерге разнорабочий, повар, бармен, сварщик, разнорабочий, кыскасы, туугандар, видеонун астында описанияда жана закрепленный комментарияда коюп коем, туугандар, ссылкасын. Алга Групп деген, туугандар, Алга Групп KG, катталасыңар, туугандар, күндө жумуш бар. Кыска нуска көрсөтүп коеюн. Мына, туугандар, Алга Групп Телеграм, азыркы айткан магазин, продавец, кассирге могу жумуш керек деп жатат, туугандар. Бул жерде, туугандар, красное белыйга жумуш керек деп турат. Мына, зарплатасын да өзүңөр көрөсүңөр, 80 000ден 2-2 график менен. Анан, туугандар, сварщиктер керек дегендерге, сварщик 7000 рубль, разнорабочий 5000 рубльдан деп турат. Эгерде силерге жумуш керек болсо же жумушка адам керек болсо, туугандар, ушул видеонун астына телефон номер коем, описанияда ссылка коем, туугандар, кенен кайрыла бериңиздер. Туугандар, жумуш постоянно бар экен, жумуш көп экен, туугандар. Кыскасы, жумуш издегендерге максимально ушул группаны бөлүшүп коелу, туугандар. Балким, үйдө отурсаңар, туугандар, 2-3 күнгө подработка керек болсо, ушул жерден карап, тандап, телефон номерлерин баардыгын чыгаргам мына. Кыскасы, туугандар, кайрыла бересиңер, жумуш постоянно бар экен. Алга Групп, туугандар, катталып коюңуздар. Бул жерде 52 000 адамдан ашык адам бар экен. Мына, «Ассаламу алейкум, жигиттер», — дейт. 3-4 күнгө балдар керек дейт, 4000 рубльдан экен, туугандар. Мынакей, подработка. «Ассаламу алейкум, постоянныйга, туугандар, сварщик бала керек, 7000 рубль, 20-30 сварщик», — дейт, 20 разнорабочий дейт, туугандар. Күнүнө 5000 рубль разнорабочийга, сварщикке 7000 рубль, саат 8ден 8ге чейин экен, туугандар. Мына, полный документтерин чыгарасыз, гособъект дейт, туугандар. Кыскасы, эмне дейт элем, Алга Группага катталып коюңуздар, туугандар. Жумуш керек болсо, ушул жерге кайрыла бересиңер. Номер телефону Айкыз деген болот, туугандар. Объявление керек болсо, ушул номерге кайрылсаңыздар, силердин объявлениеңерди ушул жака киргизет.